Силер уктуңарбы? Эмнени? Биз маймылдардан жаралганбыз экен. Жок, бизди куштар алып келген. Жок, бизди капустан арасынан таап алган. Эй, жүргүлө андан көрө чоң атаны сурайбыз. Чоң атам баарын билет да, жүргүлө. Болго. Чоң ата, биз кантип жаралганбыз? Мени болсо капустан арасында тапкан бул чынбы? Же доктурлардан, же кемпирлерден балдарды, же кыздарды сатып алышабы? Gel oturgulaçı ben sizlerge aytıp vereyim. Gel otur. Ay sizler bunun barın kaydan ukkansınlar. Баарын айтып түшпөйбү? Бардығыбызды балдарым Құдай жаратқан. Enebizдің içinde болған деле ол bu, же kız bu, Құдай өз қалағанын қылған. Құдайдың кереметі, күшті, жана улуq болады. Құдай eç kaçan adamdın jardamına muhtaç bolgan emes baldarım. Ушуну bir түшүнүп койгула. Ошондойбу, чоң ата? Ошондой балдар. Жеңем келгенде. Ya çok ağla. Чоң ата дагы бир күн алып келиңиз. Aytıp berem. Толгонайдын келини келатат. Шаарга барып иштеп келетпизби? Эмнегедир эрте келатат. Нурай, кызым, супсулуу болуп жумуш иштеп келатасыңбы? Келатам. Кандайсыздар? Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы каалайм. Экөөбүз жумушубуз чоң иштелип отурабыз. Сада болоюн. Качан өзүңдүн балдарың ушинтип алдыңдан чуркап чыгып тосуп алат болду экен, Ооба. Буйруса болот. Бактылуу бол. Ай, мунун күйөөгө тийгенине көп болду. Төрөбөйт го. Ай, Мүмкүн такыр төрөбөй турган келиндир. байкуш, болотко жаман болуптур. Эптеп аракет кылып, бир нерсе ойлоп табыш керек го. Толгонайга айтыш керек экен. Жанакы эмчи домчу бар го. Эмне? Элдин баары эле барып атпайбы? Айтып көрөлү. Ай, мейли, айтса айталы. Чын эле барсын, алып барсын. Мүмкүн төрөп алар. Ооба, түрүт дебедим. Пам-пам! Боюма түшүп калса эмне болот? Чочутайын деген эмесмин. Эмнени ойлонуп жаттың эле? Жумуштан келатсам, көчөдө кошуналар отурушуптур, мага бир кызыктай сөздөрдү айтышты. Ошону ойлонуп аткам. Ойлонбой элечи. Менден жашалган балдарчы. Көрөсүңөр кандай баатырлар жаралат. Аябай күчтүү, акылдуу, ыймандуу балдар. Анын үстүнө мен сага эч нерсе деген жокмун го. Чын эле эсиңдеби? Биздин көп балабыз болот деп кыялданчу элек го. Көп деп. Поезддин вагондорундай уланып. Бип-бип, бип-бип. Балам, сен менен сүйлөшөйүн дедим эле. Айтыңыз апа. Үйлөнгөнүңө көп эле болуп калды. Нурайдын боюнда жок го дагы деле. Апа, эмне болуптур эми? Биздин апа үйлөнгөнүбүзгө аз эле болбоду. Анын үстүнө апа кичинекей бала эмне экенин түшүнүп, шарт түзүп иштеп дегенде апа. Жаш бала болуп кетесиң да. Сен артыган тукум калыш керек да. Тукум калат да апа. Эмнени эле айтып жатасыз апа? Түшүнбөй атасың сен. Силерге кандайдыр бир каргыш же болбосо жолуңарды бирөө бууп койгон. Аялдын жолун бууп койгондо төрөбөс болуп калат. Бир жакшы көз ачык бар экен. Ошого барып Нурайды көргөзүп келейин. Анан жолуңар ачылгандан кийин балалуу болосуңар. Сен көндүрбөйсүңбү Нурайды? Макулбу? Макулап айтып көрөйүн. Кандайсыңар? Чайыңар ысыкты? Мен жумушума алып келейин, бир жумушум бар эле. Макул апа, жакшы. Мейли, жакшы барыңыз.
Нурай. Мен көптөн бери ойлонуп жүрөм. Анан үйлөнгөнүбүзгө деле көп болду. Сен дагы деле боюңда жок. Балким сага көз тийгендир. Нурай. Апам экөөңөр бир күчтүү табып бар, ошого барып көрүнүп келбейсиңерби? Эмне болгон табып болот? Эмнеге бармак элем мен табыпка? Мага эч кандай көз тийген эмес. Барбайм мен ал жака. Келиниме айтсам болбой койду такыр. Анан сүрөт болсо деле окуй берем дебедиңиз беле. Анан айткандарыңыздын баарын алып келдим. Мынакей чай, туз, мынакей халаты. Сүрөтүнө карап туруп тазалап окуп берем. А бул чай, туз, сууларды болсо байкатпай ичирип койгон. А халатты болсо кийгизип кой. Ой. Эмгек акымды билесиң да, Жок. $500'дөн 10.000 сомго ары. Эми ар кимдин жасатканына жараша балалуу болуу аябай кыйын. Мазарларды, көп жерлерди барып кыдырышыбыз керек. Чогуу. Мейли макулмун. Балдарым үчүн аямак белем. Берем канча болсо деле. Эгер төрөбөй калса, төрөбөй калган келинди эмне кыласың? Кетирип жибер. Кантип кетириш керек? Кетиргенге кыйналып атсаң, экөөнүн ортосуна суутма кылып туруп дуа окуп беремин. Анан өздөрү эле болбой ажырашпай калышат. Муну жакшынакай кийгизип кой. Бул чайдан жасап туруп байкатпай ичир. Тамагына туздан салып кой. Рахмат. Дагы качан келем? Канча жолу келем? Мен бүттүгү деги чекти келе бергиле. Рахмат. Болот. Бүтөйүн дедиңби? Саат болуп калды. Конокко барабызбы? Бүткөн жокмун. Бүтсөк дагы конокко барбайбыз. Эмнеге? Мен намыстанам. Сен балким врачтарга акчаны берип туруп, анализин жакшы кылып чыгаткызсың, мен кайдан билем? Эмне деп атасың, Болот? Мен башка врачтарга деле барып атпаймынбы? Баары эле жакшысың деп атпайбы? Сабыр кылып туралычы. Тарчы. Жөн эле убактыңды коротпо. Түшүндүңбү? Ачык сүйлөшүп алалы. Экөөбүздүн ортобузда бала болгондон кийин бириктире турган эч нерсе жок. Болот. Биздин сүйүүбүзчү. Эмне? Элдин баары айтып жатат. Төрөгөн аял ала болуптур деп. Болот, антип айтпачы, суранам, Болот. Көрүнгөн сөзүнө ишене бересиң, Болот. Бизде баары болот, бала болот. Сен да врачка барып көрүнсөң, врачтар айтты, экөө тең көрүнүш керек деп. Мен ден соолугум жакшы, түшүндүңбү? Демек мындай. Төрөсөң жашайсың. Төрөбөсөң түшүндүң да. Кудай. Бизге бала берчи, Кудайым. Суранам, Кудай. Жалгыз өзүңөн суранам, Кудайым. Мен Болотту деле түшүнүп атам. Бирок баланы сен жаратасың да, сен бересиң. Кудайым, бизге бала берчи.
Ошол врачтардын баары анализдерим жакшы дешти. Ушу мен экинчи жолу барып атам. А үйдөгүлөр болсо мага ишенбей атышат. Ай. Баары мени жаман көрүп атышат. Тажап кеттим баарынан. Койчу сен ошолорду. Ишенбесе ишенбей эле койсун, жайына кой. Же болбосо ажырашып кет. Койчу. Баса. Билесиңби, баягы жигит сен аркаңа чуркап жүргөн. Эсиңдеби? Ошол жигит дагы деле бош экен. Ой, койчу тамашаңды. Кой анда. Үйгө кирип чай ичели. Сага рахмат барып келгениңе. Жок, Алтышка, мен жумуштарым бар эле. Мен бара берейин, капа болбосоң, Эмкиде дагы көрүшөбүз да. Сага дагы рахмат. Сен бактылуу болчу. Жакшы бар. Мен эмнеге балалуу болуп? Башка эркектерден мен эмне эмгем? Нурай! Эмне? Мына ишенбесең өзүң көрчү. Дагы башка врачка барып келдим бүгүн. Баары таза чыкты, анализдерим баары бирдей окшош таза чыгып атат. Күнөө менде эмес, түшүнсөң. Төрөй аласың деп айтышты. Канчалаган акча кетти? Сенин көрүнгөнүңө канчалаган акча кетти? Сенин дагы деле боюңда жок. Эмнеге төрөбөйсүң? Ишенесиңби, ишенбейсиңби өзүң бил. Мен сага таңуулабайм. Болот, мен баарынан тажап кеттим. Мен кетем. Сен деген эч жака кетпесиң, түшүндүңбү? Мен башка аял алам, балалуу болом. Ошо балдарды сен багасың. Түшүндүңбү? Эмне деп атасың? Эмне устан ошол. Түшүндүңбү? Мага сабышкан тубас катындардын кереги жок. Сенин Апа, сиз бизге кеңешпей отуруңузчу. Апа, мен өзүм билип өзүм сезем. Түшүндүңүзбү? Апа, көрдүңүзбү? Жакындан бери эле ушинтип калды. Бул таптакыр өзгөрүп кетти. Сиз көрбөй атасыз, күндө уруш, жаңжал. Сен көзүмө көрмөй жоголчу. Мен сени жек көрөм, түшүндүңбү? Бул үйдөн кетпе, жогол. Болот, сага эмне болуп атат? Мындай эмес элем го. Апа, угуп коюңуз. Мен башка аял алам. Башка аялга үйлөнүп, балалуу болуп, бактылуу жашайм. Бирок өмүр бою жан дүйнөм оруп, бактысыз өтөм. Анткени мен Нурайды сүйөм. Мен азыр жан дүйнөм ооруйт. Өлгүм келет. Жок. Жашагым келбейт. Жок, балам, антпе. Кудай сактасын, андай деме. Экөөнүн ортосуна суутма кылып туруп дуа окуп берем. Өздөрү эле болбой ажырашып. Нурай, чеч калатты дейм. Бол эртерээк чеч калаттымды, Кудай, айланайын, Кудай. Мен мындай деп ойлогон эмесмин, чеч калатты. Апа, калат. Айланайын, Кудай. Мен балдарымдын мындай азаптан чыргалабайм, Кудай, айланайын, Кудай. Кудайым-ай, мен эмне кылып салдым? Кудай, айланып кетем, Кудай, кечире көр мени. Балдарымды бактылуу кылам деп каяктан гана ошого бардым. Кудай, бул баары бир ишенич жок, ошойт. Кудайым-ай, балдарымды ажыратып алайын дедим го, Кудай, жардамыңды бере көр. Бул эмне кылганы? Айланайын, Кудай, бул эмне кылганы? Айланып кетейин, Кудай, экинчи андай жака барбайлы, Кудай. Балдарымды ажыратып алайын дебедимби, Кудай? Айланайын, Кудай, жардамыңды бере көр. Бул эмне деген шумдук? Айланайын, аз жерден гана ушинтип салайын дебедим. Айланайын, Кудай, ушуну менен бүт баары кетсин, Кудай. Күйүп жок болсун, айланайын. Окуган нерселердин баары жок болсун, Кудай, кечир мени, кечир. Баламды ушинтип бактысыз кылып алайын дедим. Кудай, кечире көр, Кудай, айланайын, Кудай, сенден суранам. Кечир мени. Мен эмне болуп жатам? Балким чында эле күнөө мендедир.
Не бар, не жок. Больницага барып көрүнүп кое берейинчи. Калайсыңбы? Эртең сен экөөбүз барып, врач досума барып көрүнүп келели. Буюрса баары жакшы болот. Кеш қойшы өзім күттір қойын оқшатты, бияқта пациенттер көп. Сондықтан ала жоқ жүр кабинетке келелі. Эме, Нұрай, сен 33-ші кабинетке барсаң, врач күтіп отады, да? Дейік теңшілік па? Қандайсың, қандай жүресің? Жакшы, рахмат досум. Көчөдегі телефондан чалдың, шундай бір ачуулук ыйкырдың дей, тынччылык эле? Эми досум билесиң, биз Нурай экөөбүз көптөн бери балалуусук деп күтөбүз. Бирок анын боюнда такыр болбой жатат. Анан толтура больницаларга барды. Анализдери бүт таза чыгат. Бирок мен анын анализдерине такыр ишенбей жатам. Берчи. Бул жерде анализдердин баары эле жакшы. Так ачык көрсөтүлгөн. Нурайымда эч кандай эме жок. Негизи сагатчылыгын айтыптыр. Бардыгы жакшы. Бул жерде анализдин баары так. Мен Нурайга айтып атам, бир эмчи домчуларга, табыптарга, көз ачтарга барып көрүнбөйсүңбү депчи. Такыр болбой койду. Анан апам айласы кеткенден сүрөтүн алып барды. Көз ачтар айтыпты, сүрөттүн кереги жок, өзү келиш керек депчи. Болбой жатат такыр. Досум, теге биздин Айка классташты. Эсиңдеби? Эсимде. Бирок анын бул жерге кандай тиешеси бар? Ошо классташ Айкабыз турмушка чыгат. Турмушка чыгып, күйөөсөкө көпкө балалуу болбой жүрүштү. Анан больницага көрүнүштү. Больницага көргөндөн кийин эгиз балалуу болушту. Айканын кубанганын айтпа, күйөөсүнүн бактылуу болгонун айтпа, бир токко жакшы жашап жүрүштү, бактылуу болуп жүрүштү. Бирок бир күнү балдар катуу ооруп калды. Катуу ооруп калган соң ар кандай бүбү бакшыга, табыптарга барды, дуба окутушту, бирок эч кандай натыйжа чыккан жок алардан. Акыры айласы кетип, больницага алып келишти. Больницага алып келгенден кийин кеч болуп калган өзлөрү түшүнүштү. Ошентип бийгиз балдардан ажырап калышты. Алардын диагнозу жөнөкөй гана инфекция болгон. Эми досум, сен да жакшылап ойлон. Бул жерде Нурайымдын дагы колунан келген аракети балалуу болоюн деп эле аракет жасап жатыптыр. Мүмкүн сенден кетип жүрөсүң. Мүмкүн сени текшерип көрөбүз. Турачүн, бул жерде бир гана аялдан кетпейт, же бир гана эркектен кетпейт. Кээде экөөнүн гигиенический туура келбесе, дал келбесе, анда да балалуу болуштар кыйын болуп калат. Ошондуктан сени да текшерип көрөлү. Жакшылап ойлон. Макул досум. Анализ тапшырса тапшыралы. Бирок бул нерсени эч ким билбей эле койсунчу досум, Сен экөөбүздүн ортобузду сыр эле ойдон алсынчы. Ой, эми эсиңе келдиң. Экөөбүздүн ортобузду бул сыр эле ойдон алсын. Экөөбүздүн ортобузда калат. Эми анализдерге өтөлү. Жүр. Кандай? Анализдердин жыйынтыгы жакшы эле чыкты? Досум. Мен сага айттым беле. Мүмкүн күнөөнүн баары сенде болуп калышы мүмкүн дедим беле. Кандайчы?
Эми практикада мындай нерселер көп эле кездешет. Азыр мындай кылабыз досум, мен сага 2 маал укол жазып берем. Дары жазып берем. Аны тамактан соң ичесиң. Бүт баары жакшы болот досум. Сен эми дайыма келип көрүнүп тур, каранып тур. Ушул дарыларды өз убагында ичип турсаң эле баары жакшы болот. Проблемам бар эле ушуну чечип коебуз досум. Эч кандай бүбө бакшы табыттарга ишеништин кереги жок. Сеники деле оңой эле, эч кандай оорчулук, эч кандай диагноз жок. Жеңил эле. Сен болгон азмы уколдорду ал, дарыларыңды ичип тур. Айыгып кетесиң, балалуу болосуң, көп балалуу болосуң. Мына ушунтип проблемам бар чечилет. Мен такыр мындай ойлогон эмес. Көрсө себептин баары менде турбайбы? Жөн жерден Нурайт. Күнөөлүү эле жүргөн турбаймынбы? Эмне болду? Баары жакшы эле? Буйруса мындан ары баары жакшы болот. Кандайсыңар? Караклачылар. Оғып көрей да? Ай, сонун экен. Өлгө арам. Акыркы кездерде бизде урологиялык дагы оорулар жана андрологиялык дагы оорулар көбөйүп баратат. Бул деген эмне? Бул заара пайда кылуучу органдардын патологиялары көбөйдү, оорулары көбөйдү. Анан кийин жаш балдарда көп кездеше баштады. То есть оорулар жашарды деп айтылат, омоложение болезни. Мисалы үчүн простатит деген оору мурда 40 жаштан кийин кездешсе, акыркы кездерде бул 20 жашта дагы, 18 жашта дагы кездешип атат. Андан сырткары тукумсуздук деген проблема аябай көбөйдү. Тукумсуздук бул эркектерде дагы, аялдарда дагы. Илгерте мисалы үчүн көпчүлүк учурда аял кишини күнөөлөп, аял киши себеп болуп келген болсо, элдин түшүнүгү боюнча акыркы текшерүү изилдөөлөрдүн негизинде бул эркектердин дагы салымы бар экен. Жарым жылдын ичинде бала болбосо уже баттыраак чара колдонуп, баттыраак текшерип, баттыраак керектүү врачтарга барып текшерүүлөрдөн өтүш керек да. Себеби кээ бир урологиялык, андрологиялык патологиялар жаш балдар, өспүрүм балдар өзүлөрү да байкабай калышы мүмкүн да, өзгөрүп кеткен. Себеби тукумсуздуктун себептери болуп туаза жана туулгандан кийинки пайда болгондагы мүчүлүштүктөр болушу мүмкүн. Анан биздин айтабыз көбүнчө жаш балдарга, студент балдарга айтабыз, үйлөнөргө чейин текшеринип, туура жүрүп, туура тамактанып, спорт менен машыгып, ушундай көңүл бурса да организмине. Кички кезинде, мисалы үчүн, туаза бул энесинин ичинде түйүлдүк кезинде туура эмес өрчүп калышы мүмкүн. Бул жыныс бездеринин жакшы өрчөбөй калышы. Бул ар кандай себептер менен, мисалы үчүн, апазынын вирус оорулары болушу мүмкүн боюнда бар кезде, кош бойлуу кезинде. Же болбосо экстрагенитальный деп инфекциялар деп айтылат. Бул деген апазындагы жыныс инфекциялары болушу мүмкүн. Алар
өз убагында дарыланбастан же дарыланса да чала дарыланып туура эмес жүрүм турум болгондон келип чыгышы мүмкүн. Андан сырткары тамак аш туура эмес колдонгондон болушу мүмкүн. Ар кандай витаминдердин жетишпегенден келип чыгышы мүмкүн. Бул алиментарный фактор деп айтылат. Алиментардык себептери. Өспүрүм бал кезде көбүнчө жанагы инфекция оорулары болот. Шилекей бези, кулактын жанындагы шилекей бези вирусный паротит деп айтылат. Ошол паротит болгондо орусча свинка деп айтылат. Ошону өз убагында дарылабай койсо, көпчүлүк убакта аутоиммунный реакция жүрүп, эркек балдардын жыныс бези жабыркайт дагы. Алар көбүнчө тукумсуз болуп калышы мүмкүн. Аялдардын тукумсуздугу бул акыркы убактарда чоң маани болуп баратат. Себеби дегенде мурда биздин эне ата энелерибизди алып көрсөк, өзүбүз деле да көп бир тууганбыз. Көп үй бүлөдө чоңойгонбуз. Анын кандайдыр бир абдан чоң мааниси бар экен. Себеби дегенде канчалык үй бүлөдө бала көп болсо, ошончолук бири-бирин ынтымак болуп, бири-бирин колдоп чоңоюшат экен. Акыркы күндө мына карап турасыздар, ар бир үйдө 1-2 эле бала бар. Көбүнчөктү төрөбөй калган аялдарыбыз дагы, тукумсуз болуп калган эркектер дагы көп болуп атат. Муну акыркы 30 жылды 10 жылдан алып салыштырып көрсөм, акыркы убакта эркектердин тукумсуздугу көбүрөөк болуп байкала баштады да. Себеби баягы эмне болсо да кичине аялдарга тыюу бар. Бизде бекерине кыз деп айтпайт да, кызып жакшынакай жүр деген сөздүн маанисин берет бул. Эркектер болсо кандайдыр бир боштондукта, кененчиликте басып жүргөнүнөнбү, анан бизде баягы оорулардын көбөйгөндүгү, оорулардын контролунун азайгандыгы, туура эмес дарылангандыгы, бизде азыр баягы кыргызда жакшынакай сөз бар го, ден соолук бул биздин биринчи байлыгыбыз деп. Жөн эле сөздө калып баратат да, чындыгына келгенде азыр биринчи байлыгыбыз крутой үй, машина деп отуруп, ден соолукту акыркы планга калтырып коюп атабыз. Ошонун айынан тукумсуздуктар да көбөйүп атат. Бул тукумсуздукту процент катары карап көрсөм, акыркы убакта эркектердин тукумсуздугу басымдуулук кыла баштады да. Может быть, мен ошентип ойлоп атам, себеби дегенде мен жаштар менен иштеген үчүн, жаш кыздар жаңы эле турмушка чыгышат. Турмушка жаңы чыкканда кээде бойно болбой калат, себебин алып көрсөк, себеби аябай көп. Аял төрөбөй эле калса үй бүлөдө да, ошол аял күнөөнү да, эркекке басым азыраак. Баягы гендерный неравенство деп, гендердик теңдиктик жок деп айтсак да болот да, грубо. Себеби эркектер өздөрү эч качан басып барып, мындай урологко, андрологко көрүнүшпөйт. Когда үйлөнүп эле аял төрөбөй калса, гинекологко чакырып кой келсин, көрүнсүн дегенде эле айла жоктон келбесе, көбүнчөктү 50% эркек кайрылышпайт. Акыркы убакта кайрылган тукумсуздук үй бүлөнүн арасынан ошо психология жактан тукумсуздуктар да жолуп калды да. Бул эркектин алдында аял кишинин жабылып калышы. Вот эшик жапканда киши кирбей калгандай эле да жабылып калат. Ошон үчүн ошол жакка да мен ойлойт элем, менин коллегаларым көбүрөөк көңүл бурса жакшы болмок.